Үйдө тазалык мыкты болуш керек. Үйүң канчалык чоң болсун, канчалык бай бол, үйгө барсаң, бытыранды, чачылган, башаламан болуп жатса, үйгө баргың келбейт. Мыкты үйүң бар, үйгө кирсең, жагымсыз жыт чыгып турса, үйгө баргың келбейт. Үйдү мыкты тазалаң. Үй күйөөңүз келгенде мыкты жыпар жыт жыттанып турсун. Жөнөкөй нерсе, бизде болбогон нерсе кетет негизи. Ушу бир аз кыймыл аракет кетет. Жок дегенде ысырыкты бир аз эле сылатып, күйгүзүп койсоңуз, үйдү татынакай нерсеге айландырат. Майда, бирок майда иштен баардык нерсе куралат. Чоң иштердин баардыгы майдадан башталат. Үйгө кирсеңиз, чай алып келгенде пиаласын гана карап, стаканын карап туруп эле, эмне, бул үйдө аябай мыкты, таза, даанышман аял жашаганын ушул идишинен гана дароо байкайсыз. Эгерде үйдө жыргал болсун десеңиз, үйдө бакыт болсун десеңиз, анда тазалыкка көңүл буруңуз. Баардык нерсе жай жайында турсун, баардык нерсе үйгө барганда жыпар жыттанып турсун. Үйгө киргенде бейишке киргендей, үйгө киргенде бакытка киргендей болуш керек.